Арыбаңыздар, ардактуу биздин YouTube каналыбыздын угармандары! Агайдын устаттык өнөрү китебинен номер 6-сабак. «Урматтуу мугалим, сиздин мектептеги абийириңиз эмнеден көз каранды?» деген тема боюнча кеп курабыз. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Анда эмесе, урматтуу мугалимдер, темага көңүл буруңуздар. Биздин мектептеги абийирибиз төмөнкүлөрдөн көз каранды экен: биринчиден, адамгерчилик, экинчи, ак ниеттүүлүк, кең пейилдүүлүк, балдарды кемчилиги менен бирге сүйө билүү, өз кесибиңе берилгендик, өз предметин терең, ар тараптуу билүү, үйрөнүүгө, билүүгө дилгирлик, өзүнө ишенүү, кичипейилдик, жаңылыкты сыйлоо жана ага умтулуу, кругозордун кеңдиги, өз көз караш почеркине ээ болуу. Бул түшүнүктүү эле болуш керек, ар бир адамдын өзүнүн көз карашы болуш керек, башка бирөөгө ээрчип кете бербестен. Тажрыйба, үйрөнүүгө жана үйрөтүүгө даярдык, жасалмалуулук, показухадан этият болуу, проблеманы көрүп, аны таба билүү жана чечүүгө, изденүүгө даярдык, педагогикалык тактыкты, этиканы сактоо, стандарттуу эмес ойлоо, иштөөгө жөндөмдүүлүк, алысты көрүп, конкреттүү аракеттене билүү, илимдин алдыңкы тажрыйбалардын акыркы жетишкендиктерин билүү, чыгармачылык менен пайдалануу, окуучуну ойготуп, билим берүүдө кызматташа билүү, өзүмчүлдүк жана мактануудан этият болуу, окуучуга урмат жана талапты айкалыштыра билүү, ишке чыгармачылык менен мамиле кылуу, өз ишмердүүлүгүн уюштура билүү. Ушул жерден көп мугалимдер аксап калабыз, өз ишмердүүлүгүбүздү уюштура албастан. Өзүн өзү сындоо, анализдөө, өз деңгээлин билүү, сынды туура кабыл алуу. Урматтуу педагогдор, биз ушуну мойнубузга алалы. Көпчүлүк учурда, эми баардыгы эмес, айрым мугалимдер кээ бир айтылган сындарды туура кабыл албай, анан келишпестиктер дагы болуп кетиши мүмкүн коллектив арасында. Мына ошол айтылган сындарды туура кабыл алсак, бизде ошондо гана өсүш болот. Кийинкиси — өзүн өзү өстүрүү. Мугалим ар тараптуу өзүн өзү дайыма өстүрүп туруш керек. Качан гана мугалим китеп окубай калса, демек, ал ошол күнү өспөй калат. Кийинки 21-, дүйнөлүк, ата мекендик алдыңкы тажрыйба, инновацияны билип, чыгармачылык менен пайдалануу. Анда эмесе, урматтуу угармандар, биздин бүгүнкү чыгарылышыбыз аягына келип жетти. «Урматтуу мугалим, сиздин мектептеги абийириңиз төмөнкүлөрдөн көз каранды» деген тема боюнча маалымат ала алдыңыздар. Анда эмесе, айтылган жогорудагы ар бир ой пикирди жакшылап өз жашоо турмушубузда дагы туура пайдаланганга аракет кылалы. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.